Духуң жетсе, BMW 7-сиңи М цветке боеп ал дедим эле Бадуга. Кече келип уже боетуп алыптыр. Тан беришке, жигиттер. Өзүнүн цвети темно-синий болду, жигиттер. Эми могу пленканы карап болгула. Жинди кылып вид берип коюптур машинагачы. Бул Бадунун машинасы, 540, 3 объем, полный для себя жасап атат. Духуңар жетсе, Бака автосалонго, Бишкекке келесиңер, бир дубал кошунасы ушундай кылып, сонный түстө кылып боеп берип атат, жигиттер. Мага цвет өзгөртпөй, мага просто так бронепленка, защита керек десеңер, бул жактан матовый, глянцевый, любой варианттары бар, жигиттер. Мына буягына келчү. Бул жагында чехол акция болуп атат. Так что келесиңер. Өтө жакшы варианттары бар. Любой расцвет, жигиттер. Тиффани там, силер издеп аткан, жигиттер. Жана капотка карбоновый, полный варианттар ушул жерде болот. Скидка сонун жүрүп атат, жигиттер. Келесиңер, сонун кылып туруп, машинаңар түсүн өзгөртөсүңөр, каалап болсоңор, бронепленка матовый же глянцевыйдан урдуруп аласыңар. Автосалон Баха, бир дубал кошунасы, Бишкек шаары, Лев Толстой. Келгиле, жигиттер.